Бул сериалды эследиңиз бе? Албетте биз шаңыраак агзаларыбыз менен кызыгып тамаша эткен Тангем. Бул болса көпчүлүк балалардын окжайга болгон кызыгуучулугун арттырган жуму. Осы кахарманларды да эслеген чыгарсыз, Бул сериалды болса билмей тургунлар аз болса керек. Карап турсаңыз, биздин балалык дәүрүмүздүн көпчүлүгү осы сериалларды тамашалоо менен өткөн. Арадан канча убакыт өтсе де, азыр Кубла Корея маданиятынын халкаралык майдандагы абрайы эле де жокарылыгынча калмакта. Мисалы, бул бүткүл дүйнө бойлап тамаша этилген кальмар оюну. Ал бул болса көпчүлүк жашлар жакшы таанитын BTS һәм Blackpink топарлары. Тарихтан өз маданиятын чет элге таркатуудан көрө көбүрөөк Кытай һәм Япониянын мәдени хөкүмранлыгына каршы чыгуу хакында көбүрөөк ойлаган Корея Орта Азияда поп маданиятынын жетекчисине айланууга үлгөрдү десек болот. Ал буга болса жакшы даярланган телевизион дорамалары һәм дүйнөнү хайран калтырган фильмлери һәм поп музыкаларын айтсак болот. Ал бунун сыры неде? Неге дүйнөдө адамдар корейс дорамаларын көрөдү? Поп музыкаларын эстеди. Бунун башкалардан айырмачылыгы неде? Видеомузду акырына чейин көрүң һәм дорамалар, кей-поп хакындагы пикирлериңизди комментарийде жазып калдырың. Бул Айдын каналынын жаңа саны. Мен Айгүл, сиз тайын болсаңыз басладык.